Саламатсыздарбы, бул Ыдырыс Исаков. Азыр өлкөдөгү абалды баарыңар көрүп атасыңар. Уруш, жаңжал, талаш, мунаса жок, бийлик талаш. Мына ушундай шартта азыр убактылуу өкмөт кураш керек экени баарыңыздарга белгилүү. Ошол убактылуу өкмөттү ким башкарат деген маселенин айланасында талаш болуп атат. Эркек саясатчылар көбүнчө ушул өзүнө ишенбегенин көрсөтүп атышат. Эптеп эле ушул 2 айга болсо дагы бийликти алып алсам, андан ары эмне болсо ошол болот деген сыяктуу бир тобокелчилик менен бийликке барганга аракет кылып атышат. Бирок мен башка нерсени сунуштайт элем. Ушул убактылуу 2 айлык өкмөткө аял саясатчыны, аял жетекчини, аял лидерди алып келип туруу максаттуу болот деп ойлойм. Себеби буга чейин аялдар өздөрүнүн принципиалдуулугун, бир сөздүүлүгүн, убадага бек экенин, калыс экенин көрсөтүшкөн. Мисалы, Роза Отунбаева 2010 жылы бийликке келип шайлоону таза өткөрүп берген. Ал шайлоону таза өткөргөнү үчүн куулуп кеткен Бакиевдин командасынан куралган Ата журт партиясы ошондо шайлоодон жеңип келген. Азыр дагы ошол сыяктуу эле кырдаал болуп турат. Азыр дагы эркектер, жигиттер, жигитче сөз берем, эркекче сөз берем деген жигиттер бири-бирине ишенбей турушат. Анткени алар жакшы билишет, алар сөзгө турбайт, убадага турбайт, аны жакшы билишет. Ошондуктан азыр ошол аял лидерге жол бере туруу максаттуу деп ойлойм. Андай аялдардан ошол эле Роза Отунбаева бар, Чолпон Жакупова бар, жана башкалар бар. Роза Отунбаева азыр коркушу мүмкүн, кайрадан эле жанагы бош тополоң сыяктуу провокация чыгарып жиберсе, кайрадан дагы мен күнөөкөр болуп каламбы деп. Албетте ал жүрөксүп калган болушу мүмкүн. Ошентсе да жоопкерчиликти Роза Отунбаева кайрадан алыш керек деп ойлойм, ага жол берилиш керек. Антпесе азыр Сооронбай Жээнбеков кайрадан күчүнө кирип атат, Райым Матраевдер менен биригип атат. Райым Матраев менен Сооронбай Жээнбеков бирге турган болсо абдан кубаттуу күчкө айланат. Азыр анын кубаты байкала баштады. Азыр алардын командасы активдүү ишмердигин баштады. Мына социалдык тармактарда алардын пикирлерин, жазган постторун көрсөңүз бул байкалат. Мына ушундан сак болуш керек. Сөзсүз Кыргызстан алга жылыш керек, артка жылбаш керек. Система өзгөрүш керек, жаңыланыш керек. Жаңыланыш үчүн мына ошол жаңы күчтөргө калыс шарт түзүлүп берилиш керек. Ким утуп келсе, мына ошол башкарсын. Бизге негизгиси азыр калыстык керек. Калыстык болбосо тынчтык болбойт. Калыстыкка, чындыкка бардыгыбыз баш ийебиз, баш ийбегенге аргасызбыз, аргабыз жок. Мына ушундай.